2 ноябрь күнү Касым Тыныстанов жыйындар залында университетибиздин ректору профессор доктор Себахатдин Балжы гуманитардык факультетинин мугалимдер жамааты жана студенттери менен маектешүү кечесин өткөрдү. Маектешүү кечеге гуманитардык факультетинин деканы Лалы Үкүбаева да катышты. Жылда ар башкача деңгээлдеги сөздөр болот. Мисалы үчүн, азыркы биздин ректорубуз сүйлөп жаткан бул мезгилдин абдан тез өнүгүп жатканын, өзгөрүп жатканын, ошол өнүккөн өзгөрүп жаткан мезгилге жараша, дооруга жараша биздин студенттерибиз дагы мындай жалкоолонбой, тез аракетке келип, өзүн өзү өзгөртүп, коомдо болуп жаткан бардык жаңылыктарды өз боюна сиңирип, анан келечекте мыкты адис болууга, мыкты адам болууга даярдануу керектиги жөнүндө абдан жакшы ойлорду айтып атат. Кече университеттин таанытуу видеосу жана Манас Лайф студенттик маанышат порталы тарабынан тартылган видео көрсөтүү менен башталды. Ректор жолугушууда жашоодо чоң мааниге ээ болгону бакытты туура пайдалануу, замандын агымы менен билим алуу жана адам катары татыктуу өмүр сүрүү темаларында маек курду. Ректор маегинде окуу жайыбыздын студенттеринин билим деңгээлинин төмөн болушу, орунсуз жаман иштерге барышы бизге туура келбейт. Биз мыкты кадрларды гана даярдабай, адеп ахлактуу жаштарды да тарбиялайбыз деп баса белгиледи. Эскерте кетсек, ректор мындай жолугушууларды жыл сайын уюштуруп келет. Кийинки маек 9 ноябрь күнү экономика факультетинин студенттери менен өтөт. Ася Шамилова, Адилет Бактыбеков, Медиа Манас.